Кая? Сезинде? Урматтуу кесиптештер, сиздердин кебиркилериңиздердин микрофондоруңуз өчпөй турат. Бияка бизге угулуп атат, өчүрүп койсоңуздар, сураныч. Да, итак, спасибо большое. Значит, каждый месяц для того, чтобы выбрать наилучшую практику органов местного самоуправления, выставлялись такие практики, и шло голосование в течение целого месяца. В результате у нас были отобраны 6 финалистов, самые лучшие практики, которые получили большее количество голосов за каждый месяц, за первое полугодие: январь, февраль, март, апрель, май, июнь. И вот сегодня мы хотели бы подвести результаты, и я бы хотела пройтись по нашей сегодняшней программе. Вы видите ее на экране. Сегодня у нас будут говорить приветственные речи сами организаторы. Это Государственное агентство регионального развития при Министерстве сельского водного хозяйства и развития регионов, это Союз местных самоуправлений, это Институт политики и развития. Дальше нам представят свои лучшие практики все 6 финалистов, да? И в конце нас ждет самое радостное – это объявление итогов голосования и награждение победителей. Итак, я даю слово сейчас директору Государственного агентства регионального развития при Министерстве сельского водного хозяйства Джантаеву Ильчебеку Нурджадыевичу. Пожалуйста. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү иш-чаранын катышчылары. Жергиликтүү өз алдынча башкаруунун мыкты тажрыйбасы сынагынын финалисттери, урматтуу өнөктөштөр. Сиздер менен Кыргыз Республикасынын айыл суу чарба жана региондук өнүктүрүү министрлигинин караштуу аймактарды өнүктүрүү мамлекеттик агенттигинин атынан саламдашууга уруксат этиңиздер. Бүгүн биз жергиликтүү өз алдынча башкаруу мыкты тажрыйбасы сынагынын биринчи жарым жылдыгынын жеңүүчүлөрүн жарыялоо жана аларды сыйлоо үчүн чогулуп жатабыз. Эми өзүңөр билгендей, эпидемияга байланыштуу мына бүгүнкү иш-чара ушундай бир онлайн форматында өтүп жатат. Сынак өзүңүздөр билгендей, жергиликтүү өз алдынча башкаруунун мыкты тажрыйбасынын порталында буга чейин жылдын башында жайгашкан. Албетте, ар бир иш-чаранын өзүнүн максаты болот. Бүгүнкү иш-чаранын максаты дагы жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жана жергиликтүү жамааттардын жергиликтүү көйгөйлөрдү, жергиликтүү маанидеги маселелердин чечилүүсүндөгү бир жергиликтүү калктын мындай шартын жакшыртуу максатында ийгиликтүү ишин чагылдыруу. Ошол эле учурда бул ийгиликтүү иштин тажрыйбасын жайылтуу, ошол эле учурда жаңы ыкмаларды мынакей ушул калган айыл аймактарга жайылтуу. Ошону менен бирге сынактын да бир маанилүү максаты жергиликтүү өз алдынча башкаруунун мыкты тажрыйбасынын порталын элге жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын арасында жайылтуу. Ал эми порталдын негизги максаты бар, урматтуу бүгүнкү иш-чаранын катышчылары. Мынакей ушул жаңы материалдарды, жаңы продуктыларды мынакей ушул калган айыл аймактарга дагы ушу өз убагында бөлүштүрүп туруу, же болбосо мындай бир жаңылыктар менен сиздерди камсыз кылуу максатында дагы мына ушул портал иш алып барат. Аймактык өнүктүрүү мамлекеттик агенттигинин порталынын мындай туруктуу өнүгүүсүн же болбосо мындай аны кармап туруу үчүн биздин бир агенттиктин көп бир ресурстарды бүгүн жумшап туруп атабыз. Анткени бул портал бүгүн ушул жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары үчүн өтө бир маанилүү. Эми сөзүмдү жыйынтыктап жатып, дагы бир жолу ушул сынактын жана ушул порталга болгон кызыгууңар үчүн терең ыраазычылык билгизем. Жана бүгүнкү биринчи жарым жылдыктын жеңүүчүлөрүн чын жүрөктөн куттуктайбыз. Рахмат. Так, спасибо большое. Пожалуйста, я предоставляю слово следующему организатору. Это Байдылдаев Мурат Курманбекович, советник директора Союза МСУ Кыргызской Республики. Пожалуйста. Наталья Маратовна, звук слышно, да? Алло. Слышно, слышно. Слышно, но что-то у меня камера не включается. Саламатсыздар, урматтуу башчылар, урматтуу жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын өкүлдөрү. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой,
силер жаңы эле Элчик Нуржадиевич жаңы эле айтып кетти. Ушул аймактык өнүгүү мамлекеттик агенттиги мурдагы гамсумо, жергиликтүү ошончо башкаруулардын союзуну, өнүгүү саясат институту жана жергиликтүү деңгээлде кызмат көрсөтүүнүн жакшыртуу проектинин илгериликте жергиликтүү ошончо башкаруу аттуу сынак конкурс уюштурулган. Эми башында эле айтып кеткендей, бири-бирибизди кайталабай эле коеюн. Бүгүн 1,5 жылдыкта негизи 3 областтан бул Ош, Жалал абад, Чүй областтарына 5 жеңүүчү айыл өкмөттөр аныкталды. Бүгүн сыйлоо азем өткөрүлөт. Тактап айтып кеткенде, ушул сынактын 3 негизги максаты болуп эсептелет. Бул жергиликтүү ошончо башкаруу органдарын, тактап айтканда айыл өкмөтү, айылдык кеңеш, жергиликтүү жааматтын жергиликтүү маанилүү маселелерди, жарандардын көйгөйлөрүн, жашоо турмушун жакшыртуу боюнча мыкты алгылыктуу аткарылган иштерин аныктоо. Андан тышкары заманбап алдыңкы иштердин тажрыйбасын, жаңы ыкмаларын кеңири республикалык башка айыл өкмөттөрүнө жайылтуу көмөк көрсөтүү, шарт түзүп берүү. Жергиликтүү ошончо башкаруу органдарга, жергиликтүү жарандарга жергиликтүү маселелерди чечүүдө мыкты актуалдуу тажрыйбалар менен алмашуу, жайылтуу түрткү берип эсептелет. Урматтуу катышуучулар, биринчиден бул сынактын жеңүүчүлөрдү куттуктап, азыркы оор учурда иштерине ийгиликтерди каалап кетем. Анан ушу азыркы 452 айыл өкмөттөрдө арасында өз аймактарында элдин көйгөйлөрүн чечүү боюнча жарыялабай эле көптөгөн жакшы иштерди аткарылып атат. Бирок бүгүн мына даже көрүп атам канча киши катталып атат. Бүгүн ушул көбүрөөк катталып туруп, ушу тажрыйбаны карап туруп, эмки жарым жылдыкта да көбүрөөк катышсаңар, ушул силер бүгүнкү кылып аткан жумуштарыңар, тажрыйбаңар ушул айыл өкмөттөрдүн арасында бөлүшөт эле. Эми урматтуу кесиптештер, мен бүгүн ушу 5 айыл өкмөткө жеңүүчүлөргө дагы бир жолу ийгилик, жумушуна ийгилик каалайм. Өзлөрүнө ден соолук. Рахмат. Спасибо большое. Я предоставляю слово следующему организатору, Добрецовой Надежде Николаевне, председатель управления Института политики и развития. Пожалуйста. Здравствуйте, уважаемые участники, представители органов местного самоуправления, наши дорогие партнеры и Госагентство развития регионов, и Союз местных самоуправлений, ОСЕЛь, коллеги. Сегодня очень важный день. Мы подводим итоги одного из таких первых мероприятий на портале лучшей практики, которое было направлено на то, чтобы показать пользу от портала для органов местного самоуправления. Конечно, мы по-прежнему все еще в начале пути, и нельзя сказать, что мы достигли своей цели, которая заключается в том, чтобы как можно больше муниципальных служащих, депутатов местных кеңешей, руководителей органов местного самоуправления узнали про портал и стали им активно пользоваться, но я считаю, что мы двигаемся в правильном направлении. Я хотела бы обратиться к руководителям и сотрудникам органов местного самоуправления, депутатам местных кеңешей, и сказать о том, что очень важно сейчас наращивать, усиливать горизонтальные связи, обмен между нами всеми для того, чтобы искать самые лучшие решения местных проблем. Время трудное, у нас много вызовов стоит сегодня перед органами местного самоуправления, причем они сложились вот в целую группу, в целый пакет. И это и эпидемия, это и природные условия неблагоприятные, это и политические трудности, и экономические трудности. То есть вот целый пакет проблем, которые извне нам не дают, может быть, мешают хорошо и динамично развиваться.
При этом никуда не делись наши старые проблемы и задачи, это организация услуг на местном уровне, это трудности для семей в различных трудных жизненных ситуациях, это большая ответственность органов местного самоуправления за все эти вопросы и перед государством, и перед местным сообществом. То есть, ну, действительно, как бы кажется, что каждый год хуже следующего. Но если так подумать, а когда было легко? Никогда не было легко. Всегда были проблемы, и одни заканчиваются, решаются, другие начинаются. Но чтобы их не бояться, чтобы чувствовать себя уверенно, чтобы знать, что завтра мы сталкиваемся с новой проблемой, с новым вызовом, но у нас есть ресурс. Мы знаем, куда обратиться, мы знаем, где найти своих коллег, мы знаем, где спросить совета, где найти похожий опыт, похожий пример и узнать, как его решить. Вот для этого мы хотим, чтобы и портал, и журнал, и Академия местного управления Центральной Азии стали вашим вот постоянным другом, постоянным помощником. У Академии большие планы. Я хочу сказать, что сейчас мы разрабатываем учебные программы по повышению квалификации для муниципальных служащих на следующий год. И будем получать лицензию Министерства образования с тем, чтобы это повышение квалификации, все эти семинары и тренинги, они как бы были одобрены со стороны и уполномоченных органов, и государственной кадровой службы, и госагентства, и Союза, и для того, чтобы вы были уверены в том, что знания, которые вы будете получать через Академию, через портал, это адекватные, полезные, правильные, да, знания и навыки. То есть много планов впереди, и все это делается для вас, уважаемые представители органов МСУ, депутаты и члены местных сообществ. И поэтому очень важна ваша обратная связь. Мы бы очень просили вас чаще писать нам, чаще звонить, чаще сообщать, что вам нравится, что вам не нравится, для того, чтобы совершенствовать вот все наши ресурсы и нашу помощь. Ну и в заключение я бы хотела выразить огромную благодарность тем муниципалитетам, тем органам местного самоуправления, которые уже участвовали в конкурсе, публиковали свои примеры, свои практики, делились своим опытом со своими коллегами. И вне зависимости от того, кто станет сегодня победителем, вы все в какой-то степени уже победители, потому что вы смелые, потому что вы ответственные, потому что вы уважаете свое сообщество, работаете для достижения как бы пользы вашей малой родины, вашему сообществу, за что мы вам все безмерно благодарны. Ну и спасибо организаторам и желаю вам успешного проведения сегодняшней конференции. Спасибо. Спасибо большое. Тогда мы приступаем к основной части нашего сегодняшнего мероприятия, к презентациям всех наших финалистов. Единственное, я хотела добавить, что сейчас пройдет презентация всех 6 про лучших практик, и в конце у нас будет время на вопросы и ответы. Итак, первым я приглашаю сейчас Ширбаева Мухтара Нурмаматовича, главу Первомайского Айлюкмету Алабутинского района Джалалабадской области, и он нам расскажет о своем опыте услуги спортивных секций на сельском мини-футбольном поле и в спортивном зале. Пожалуйста. Саламатсыздарбы да биржолу. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Хотела бы сообщить, что, к сожалению, глава не смог присутствовать по срочным делам, связанным вот с последними событиями в Аксайском и Алабутинском районах. Вместо него будет выступать его заместитель Гулира Бичиева. Гулира, бул жердесизби? Гулира. Нет, она здесь, но ее не слышно. Гулира, микрофонуңузду күйгүзүп алсаңыз. Эми угулду? Угулуп атат. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү конференциянын катышуучулары. Биринчиден сиздерден кечирим сурайбыз. Өкмөт башчыбыз кечээ күнкү селге байланыштуу Өзбекстанга түшүүгө туура келип калды. Ошонун ордуна мен өзүм катышып атам. Орун басар Бичиева Гулира. Биздин презентациябыз спорт менен машыгуу үчүн шарттарды түзөбүз. Бул тажрыйба порталына
2016-2018 ишке ашырылган биздин проект Helvetas жана өнүктүр саясат институту аркылуу кичи футбол аянтчасын курганбыз. Биз жөнүндө биринчи айыл өкмөт жөнүндө маалымат берип кетейин. 1 айылдык аймагы Жалал Абад облусуна караштуу Ала Бука районунан 55 километр алыста жайгашкан шарты катаал чек арада орун алган. Аймакта 15.350 ашык калк, 3030 ашык кожолук жайгашкан. Айылдык аймакта бизде негизи 7 айылдан туруп, алардын ичинде 7 мектеп, 1 баштагыч мектеп, 2 бала бакча, 2 ГСВ, 5 ФАП, 1 музыкалык балдар мектеби, 2 маданият үйү, 1 спорттук зал, 1 футбол аянтчабыз бар. Жергиликтүү өзүн өзү башкаруу боюнча мыкты тажрыйбалар порталы тууралуу качан жана кантип билдик? 2020-жылдын декабрь айында өткөрүлгөн презентациядан кийин жергиликтүү өзүн өзү башкаруу мыкты аймак порталына катталгандан бери жергиликтүү өз алынча башкаруу органында мыкты тажрыйбалар жөнүндө маалыматтарды турабыз. Биздин айылдык кичи футбол аянтчасында жана спорт залында спорттук секциялардын кызматтары деген аталышта тажрыйбабыз добуш берүүгө коюлгандыгы тууралуу ошол жактан билдик. 2021-жылдын 15 февраль күнү баштап 28 февраль күнү аяктаган онлайн добуш берүүнүн жүрүшүндө жергиликтүү активисттер менен иш алып бардык. Натыйжада февраль айында жеңүүчүсү болдук. Биздин мыкты тажрыйбалар эмне тууралуу? Көйгөй. 1 май айыл аймагынын Айрата майынын жаштары жана мектеп окуучулары ойноого аттайын шарттары жок жана коопсуздук эрежелерин сактабай мектептин айланасында, жолдордун жанында жана башка туш болгон жерлерде футбол ойношчу. Натыйжада алардын өмүрүнө жана ден соолугуна коркунуч жаралып келген. Чечим: айыл өкмөтү жергиликтүү тургундар менен биргеликте бардык заманбап талаптарга жооп берген жасалма чөп менен капталган чакан футбол аянтчасын курууну чечишти. 2016-2018 жылдар аралыгында дене тарбия жана массалык спортто өнүктүрүү үчүн шарттарды камсыз кылуу боюнча кызмат көрсөтүүлөрдү өркүндөтүүнү иш-чаралар планы иштелип чыкты. Жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органы, райондук билим берүү бөлүмү, туризм жана спорт боюнча Мама агенттиктин балдардын жана өспүрүмдөрдүн спорт мектеби аркылуу ортосунда өнөктүрүштү түзүлдү. Натыйжада жаштар үчүн чакан футбол аянтчасы курулду. Талаанын көлөмү 40-20 метр, периметри коргоочу тор менен тосулган, ичине жасалма чөп төшөлдү. Фермандар үчүн атайын отургучтар орнотулган, суу түптөр туташтырылган, чайканма бөлмөлөрү жана сыркынды сууларды агызуу жергиликтүү септик курулган. Балдарды жана өспүрүмдөрдү спорттук мектеп өз окуучулары үчүн акысыз футбол сабактарын уюштуруп, машыктыруучу тартылды. Машыктыруучунун негизги айлыгы республикалык бюджеттен төлөнөт. Футбол талаасын кармоого, тазалоого жана коргоого кеткен чыгымдарды жабуу үчүн спорт мектебинин окуучулары үчүн акысыз сабактардан тышкары футболдук аянтчаны ар бир адам акы төлөнүүчү негизде пайдаланышат. Кызматтык наркы бир кишиге 28,80 тыйынды түзгөн. Биздин мыкты тажрыйбалар эмне тууралуу? Коммуналдык кызматтар, жарык, суу менен камсыздоо, ошондой эле спорттук шаймандарды сатып алуу жергиликтүү бюджеттин эсебинен жүргүзүлөт. Айрата майылындагы жакыр майыптар үчүн аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн 20 баласы жана майыптардын 4 баласы бекитилген графикка ылайык жумасына 2 жолу 1 сааттан акысыз ойноо же машыгуу мүмкүнчүлүгүн түзүп берди. Кызматтын туруктуулугун камсыздоо үчүн жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органы, райондук билим берүү бөлүмү, туризм жана спорт боюнча Мама агенттиктин балдар жана өспүрүмдөр спорт мектеби аркылуу ортосунда түзүлгөн өнөктөштүктүн натыйжасында машыктыруучунун бир штат бирдиги жөнүндө келишимге кол коюлган. Биз кантип добуш бердик? 2021-жылдын февраль айында айылдык кичи футбол аянтчасында жана спорт залында спорттук секциялардын кызматтары деген тажрыйбабыз жергиликтүү өзүн өзү башкаруу мыкты тажрыйбасы конкурсуна коюлгандыгын билип, биздин тажрыйба үчүн добуш берүүгө аймактын активдүү тургундарын үгүттөдүк. Аларга портал тууралуу маалыматтар тартуулап, катталууга жардам бердик. 2021-жылдын 22-июнунан баштап 2-июлуна чейин жергиликтүү өзүн өзү башкаруу мыкты тажрыйбасы конкурсунун финалисти катары онлайн добуш берүү үчүн биз февраль айында жергиликтүү тургундар менен баштаган ишибизди кайра жандандырдык.
Добуш берүүдө жарандарга түшүндүрүү иштери жана демонстрациялоо аркылуу жүргүздүк. Биз үйрөнгөн сабактар. Бул практиканы жүзөгө ашырууда көпчүлүк жеткирүүдө жана түшүндүрүүдө бир топ кыйынчылыктар жаралды. Себеби биздин кээ бир айылдарыбызда, мисалы Жаңы Шаар айылыбызда интернет байланышы жок. Андан тышкары жашы уулар уюлдук телефон аркылуу каттоодо кыйынчылыктар жаралды. Бирок ар бир добуш берген жаран бул портал жөнүндө кеңири маалымат ала алды. Биз эл арасында түшүндүрүү жана маалыматтарды кеңирээк жеткирүү иштерин жакшыртышыбыз керек экенин баамдадык. Портал менен иштөөдө өзүбүзгө көптөгөн тажрыйба алдык. Себеби республикадагы жергиликтүү өзүн башкаруу органдарында болуп жаткан мыкты практикалар менен таанышууга кеңири мүмкүнчүлүк жаралды. Портал менен иштөөдө мобилдик телефон аркылуу кыйынчылыктар бир аз жеңилдетип берсе жакшы болмок. Бул биз ушул багытта ишти күчөтүшүбүз керек экендигин түшүндүк. Биздин пландар жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдардын мыкты тажрыйбалар порталында колдонууну дайыма жумушта пайдаланабыз. Себеби акыркы жаңылыктар менен бөлүшүп турууга эң ыңгайлуу ресурс жана өзүбүздүн күнүмдүк жумушубузда керектүү маалыматтарды ала алабыз. Порталдан үйрөнүп өзүбүзгө киргизе турган практикалар көп экен. Мисалы жергиликтүү бюджеттин түзүлүшүн талкуулоо, жергиликтүү кеңештердин сессиясы жана айыл өкмөттөрдө ишке ашырылып жаткан долбоорлор менен таанышуу. Порталдардын дагы жакшы жери ар бир тармак боюнча өз-өзүнчө бет ачылган. Ошол багыт менен өзүнчө керектүү маалыматтар жана тажрыйбаларды ала аласың. Спорттук секцияларды талкуулоодо өзүбүздүн тажрыйбалар менен портал аркылуу бөлүшүү жана кыздарга жана мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга жумасына бир жолу кызыл спорт менен машыгуусуна шарт түзүп берүү пландалган жана ишке ашырылууда. Оффлайн жана онлайн тренингтерге катышууга даярбыз. Айыл аймактагы акыркы ишке ашырылып жаткан долбоорлор биз үчүн аябай кызыктуу. Себеби ошол жактан көп маалыматтар бизди кызыктырат. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Рахмат сизге, Гулира Им. Тогда сейчас я предоставляю слово нашему следующему презентатору. Это Чалов Акмат Осмонович, председатель общины Келечек, села Актектир, Чолпанатинского аймака Токтагульского района Джалабадской области. Пожалуйста. Ахмат Байке, Сураныч, микрофонду күйгүзүп алсаңыз. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Угулдубу? Ооба, угулуп атат, айтып бериңиз. Саламатсыздар. Ишиңиздерге ийгилик, ден соолуктуу болуп, аманчылык болсун. Чоң рахмат ушул уюштуруучуларга. Мен ошол Чолпон Ата айыл аймагындагы Келечек жааматынын төрагасы болом. Биз ушул жааматыбызды 2006 жылы декабрь айында уюштурганбыз. Ошол убакта 25 үй бүлө түздүк эле азыр булардын саны 70-80ге жетип калды. Биз ошол жылдары Узун Акмат дарыясынын жээгиндеги кыйылып жок болуп кеткен Токой аянтын Токтогул Токой чарбазынан 10 жылдык мөөнөт менен ижарага алып, ошону айланасын тозуп, ошол жаратылышты сактоого өз күчүбүз менен киришкенбиз. Көптөгөн кыйынчылыктар болду. Ошол өзүңүздөргө белгилүү Токойду эл пайдаланып жүргөн. Ошол жерден отун кыркчы, чөп чабышчы, мал жайышчы, ошондой жерди алып коруп коюш бул кыйынчылык келет экен. Бирок биз элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, жаратылыштын канчалык деңгээлде баалуулугу жөнүндө, эртеңки күн ошол жаратылышты сактасак, биздин ден соолугубузга, эле журтубузга пайдасы тиерин түшүндүргөндөн кийин эл дагы макул болуп, ошол өрттөнгөн Токой аянттын ичин тазалоого, сыртынан тосууга, чөп чабындыларды ошол жерден чаппастан башка жактан чабууга макулдугун беришип, биз ошол Токойду тозуу ишин баштадык. Бирок өзүңүздөргө белгилүү жаамат мүчөлөрүнүн каражаты чектелүү болгондуктан биз
2007-жылы глобалдык экологиялык фонддун чакан гранттар программасына кайрылгандан кийин биздин заявкабызды колдоп беришти. Эл арасында календарларды, буклеттерди тараттык, семинарларды өткөрдүк. Ошол биздин мурдагы жаамат мүчөлөрү баштаган ишибиз бул долбоордон кийин ого өтөр, туруктуу болуп калды, эл түшүндү. Ошол эле мезгилде тосууга, көчөттөргө дагы каражатын ошол ГФтен азыраак частично каржылап беришти. Ошол Токой аянттын ичине биз көчөт питомниктерин уюштурдук. Андан кийин мына Кыргыз мамлекетинин кызыл китебиндеги Узун Акмат жүзүмүн, Кыргыздын кызыл алмасы деп коет, ушулардын көчөттөрүн өстүрүү менен ошону сактап калуу багытында да иштерди жүргүздүк. Азыркы учурда бул жер толугу менен тозулду. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай сетка менен, стойкалар менен толугу менен тозулуп, чакан корукка айланып калды. Жүзүмдөр өсүп атат, кызыл китептеги бак-дарактар өсүп атат. Ошол эле мезгилде Токой аянтынын ичиндеги флора, фауна толугу менен сакталып калды. Биз ошол мыкты тажрыйбалар сайтын ушул июнь айында билип калдык. Ага чейин биз ушулчаны немеде жок эле, кабардар эмес элек. Ушул июнь айынан баштап катыштык. Ошол айда мына элибиздин, жаштардын, тоомчулуктун, ошондой эле сырттагы дагы биздин ошол колдоо тапкан, колдоо берген негизинде июнь айынын жеңүүчүсү болдук. Кудай кааласа иштер жакшы. Мен ойлойм, бул биздин бир айылдагы эле жасаган ишибиз. Ал эми айыл аймагында, башка коңшу айылдарда дагы ушундай иштер бар. Кудай кааласа биз эми сиздер менен тыгыз байланышта болуп, дагы өзүбүздүн тажрыйбаларды жөнөтүү, сиздерден дагы көптөгөн тажрыйбаларды алуу менен иштешебиз деген ойдомун. Чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Аманчылык болсун, оору сыркоодон алыс бололу. Рахмат, Беке. Так, следующий я предоставляю слово. Секундочку. Видео. Василий, вас тоже не слышно. Меня было слышно, да? Я предоставила слово уже нашему следующему презентатору, Кушмуковой Назгуль Сатимаматовне, ответственному секретарю Джазыйского аильного аймака. Пожалуйста. Саламатсыздар, урматтуу кесиптештер. Мен Жазы айыл өкмөтүнүн жооптуу катчысы Кушмукова Назгуль болом. Жергиликтүү өзүн өзү башкаруунун мыктысы тажрыйбасы порталы менен иштөөнүн алкагында Жазы айыл аймагынын жетишкендиктери жөнүндө маалымат берем. Биздин айыл өкмөтүбүздүн жалпы аянты 9,3 километрди түзөт. Калкыбыздын саны 17.124, жалпы бюджет 28.400.000 сомду түзөт. Жергиликтүү өзүн өзү башкаруу мыкты тажрыйбасы порталы менен кандай тааныштык? 20-жылдын аягында портал жөнүндөгү окууларга, тренингтерге, онлайн окууларга катышып, портал тууралуу түшүнүк алып, порталдагы маалыматтар менен таанышып, биз да өзүбүздүн тажрыйбабызды киргизүүнү чечип, тажрыйбабызды киргиздик. Жазы айыл өкмөтүнүн мыкты тажрыйбасы порталында сынагына 21-жылдын апрель айында жергиликтүү жамааттын уставын кароо жана кабыл алуу боюнча айылдык кеңештин ачык сессиясын уюштуруу деген темадагы мыкты тажрыйбабызды порталга жайгаштырдык. Порталга онлайн катталууну үйрөнүп, 5-апрелден 9-апрелге чейин биз айыл өкмөтүнүн кызматкерлери, айылдык кеңештин депутаттары болуп добушубузду бердик. Жазы айыл өкмөтүнүн тажрыйбасынын жеңүүчү болуп чыгуусу бизге аябай чоң жеңиш берди.
сынакта бизден тышкары 6 мыкты тажрыйба чыккан. Ошолордун ичинен биз болгон күч аракетибизди жумшап, добушубузду бердик. Бул жеңиш бизге абдан чоң стимул болду, биздин чоң жеңишибиз болду. Айыл өкмөтүнүн мыкты тажрыйбасы жөнүндө кыскача маалымат бере кетсем, 2018-жылдын август айында айылдык кеңештин ачык сессиясын уюштуруп, туруктуу комиссиясынын ишин карап, жамааттын уставынын долбоорун айылдык кеңештин депутаттары бир добуштан кабыл алып беришти. Биринчи жолу ачык сессия өткөзгөндүктөн Ош областынын 25 айыл аймагынан 70-ке жакын жергиликтүү өз алынча органдын өкүлдөрү тажрыйба алмашууга, тажрыйба үйрөнүүгө келип, катышып кетишкен. Порталда сынакка катышкандагы жетишкендиктерибизди айта кетсек, апрель айындагы добуш берүүнүн жыйынтыгы менен 5 мыкты тажрыйба коюлган, бизден сырткарыда 5 мыкты тажрыйба финалга киргенбиз. Ошолордун арасынан биз болгон күч аракетибизди жумшап, WhatsApp аркылуу группаларга маалымат жиберип, добуштарыбызды бергенбиз. Порталдан кандай пайда көрдүк? Айыл өкмөтүнүн кызматкерлери тажрыйба жазганды, порталга кандай жайгаштырганды, биримдикте онлайн WhatsApp аркылуу иштегенди үйрөндүк. Жана жумушка байланыштуу суроолор жаралса, портал аркылуу кесипкөй юристтерден жооп алууну, порталдагы эң пайдалуу маалыматтары, көптөгөн тажрыйбаларды үйрөндүк. Мисалга алсак, башка жергиликтүү өз алынча башкаруунун органдарынын мыкты тажрыйбаларын, Ала Бука айыл аймагынын таштанды чыгаруу боюнча тажрыйбасын, жана Аламүдүн айыл аймагынын электрондук китепканасынын тажрыйбасын, ошондой эле Көкжар айыл өкмөт айыл аймагынын COVID-19 вирусунун таралышына каршы күрөшүү боюнча тажрыйбалары бизге жакты. Ошолор менен иштешүү дагы болот. Сынакка катышуу бизге эмне берди? Сынакка айыл өкмөтүнүн кызматкерлерине чоң мотивация берди. Айрыкча жаңы тажрыйбага кызыккан жаштар үчүн. Ошондуктан порталга экинчи мыкты тажрыйбабызды киргизгенбиз. Аймактагы 4 айылдын ичинде жолдоруна кезек менен 1 километрден асфальт бастыруу деген темадагы айыл өкмөтүнүн башчысы айылдык кеңештин депутаттары менен макулдашып, жыл сайын ар бир айылга 1 километрден асфальт басууну колго алышып, 4 жылдын ичинде жергиликтүү бюджеттин эсебинен 4 айылга 5 километрден ашуун асфальт басып, көчөлөрдү кеңейтип, элге жакшы шарттар түзүлүп, элдин ыраазычылыгын алуудабыз. Портал менен иштешүүдөгү көйгөйлөр, кыйынчылыктар. Портал менен иштешүүдөгү көйгөйлөр бизде эң көйгөйлүү маселе бул электр энергиясынын дээрлик өчүрүлүшү. Электр энергиясынын жоктугуна байланыштуу биз портал менен иштеше албай калабыз, мүмкүнчүлүгү жок болуп калат. Портал менен иштешүүдө интернеттин чабалдыгынан биз порталга кире албай калабыз, маалыматтарды ала албай калабыз. Ала албай кыйналабыз. Биринчиден сынакта добуш берүү учурунда каттоо процессинде кыйынчылыктар болду. Бизде көпчүлүгү улуу муундар болгондуктан почта ачууда кыйынчылыктар болду. Финалдын сынагына финалга чыкканда, экинчи иреттен добуш бергенде биздин көпчүлүктөр сыр сөздөрүн унутуп калышып, ошондон добуш берүү да кыйынчылыкка турду. Сынакта портал менен иштешүүдөгү катышуучулардын кандай көйгөйлөрү, биз пландап жаткан портал менен иштешүүдө жана сынакка катышуу үчүн биз пландап жаткан иштер порталга жайгаштыруу үчүн ийгиликтүү практикаларыбыз дагы 3-4 мисалга келтирсек, айыл өкмөтүнүн гендердик сезимтал бюджетин түзүү, таштанды ишканасын жолго коюу, мал чарбасынын ыңгайлуу шарттарын түзүү, COVID
каршы күрөшүү, айылдардан түнкү жарык менен камсыз кылуу. Бул эмки жарым жылдыкка конкурска катышат деп ишенебиз. Биз онлайн тренингтерге активдүү катышып, анткени бул абдан бизге ыңгайлуу болуп атат. Убактыбыз дагы үнөмдөлөт, каржыбыз дагы аз кетет. Тажрыйба алмашуу иретинде порталда бардык мыкты тажрыйбалар тереңирээк изилдөө керек. Анткени көптөгөн даяр тажрыйбалар бар. Жергиликтүү өзүн-өзү башкарууну портал жана болуп жаткан сынактар жөнүндө маалыматты жергиликтүү жамаатка жайылтуу керек экенин, айта кетсем, анткени бүгүнкү күндө бул абдан керектүү, маанилүү, жаңы, заманбап тажрыйба алмашуу механизми болуп эсептелүүдө. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат. Сурооңуздар болсо, биз менен байланышсаңыздар болот. Экранда биздин маалыматтар жазылган. Рахмат чоң. Рахмат сизге. Как я уже говорила ранее, все вопросы-ответы у нас будут после всех презентаций. Спасибо большое. Следующий у нас идет по программе. Глава Айлюкмету Алмудинского аймака Кульбаев Найзабек Асанбекович. Пожалуйста, слово вам. Большое спасибо, уважаемые участники. Найзабек Асанбекович. Да, здравствуйте. Я запущу вам. Гуляем Эдже, выключите, пожалуйста, демонстрацию для следующей презентации. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Здравствуйте, уважаемые организаторы. Позвольте вам рассказать о нашем успешном опыте на портале лучших практик МСО. 1 декабря прошлого года мы приняли участие на презентации портала лучших практик в Бишкеке, где и зарегистрировались, где и прошли регистрацию. Сразу позже, после возвращения с презентации по моему поручению была начата работа над описанием нашей практики по оцифровке наших 2 сельских библиотек. Совместно с сотрудниками Айлакмату, школ и библиотек мы сумели достичь сегодняшнего результата. И благодаря нашим совместным усилиям, возможность выбрать понравившиеся книги в онлайн-формате, узнать, свободно ли или забронировать, назначить день и забрать. Следующим этапом в данном направлении у нас уже началась эта работа, оцифровка всех книг в библиотеке, чтобы желающие могли читать их в электронном виде, находясь физически в любом положении. В местном бюджете мы предусмотрели 100 000 сомов на эти работы, но вы, наверное, все знаете, что процесс оцифровки занимает очень много времени и по себе трудоемкая работа, и оборудование для оцифровки стоит недешево. Я хотел бы вам сейчас продемонстрировать. Мы его закупили уже. Это оборудование. А здесь покажи, пожалуйста. Покажи. Вот он наш сканер стоит. Повыше сделай. Вот наш сканер стоит. Вот теперь у нас возможность есть оцифровать весь библиотечный фонд. Если вы зайдете на сайт, то практически 70% книг в библиотечном фонде мы на сегодняшний день оцифровали. И если рассказать предысторию нашей инициативы, то по инициативе органа местного самоуправления Аламудинского аймака началось строительство сельской библиотеки филиала номер 2 из легких конструкций. Финансирование было за счет средств местного бюджета. Библиотека обеспечивает качественное обслуживание жителей. Ведется работа по обеспечению условий проведения досуга населения. Проводятся индивидуальные и массовые работы, уделяя большое внимание эстетическому воспитанию
молодежью. В селе население составляет 14 тысяч людей. Все жители нашего Аймака имеют право пользоваться бесплатным книжным фондом библиотеки. И книжный фонд составляет 2 библиотек, более 18 тысяч книг. И наша первая практика — электронная библиотека, цифровизация библиотечного дела, внедрение и развитие в сельской библиотеке новых информационных технологий вырвалась в финал из 12 практик по всей республике. Наша библиотека является лучшей практикой по итогам январского конкурса 2021 года. Нужно отметить работу нашей команды и наших жителей за поддержку, единство и сплоченность по участию в конкурсе на портале МКТ-Аймак. На 12-м республиканском библиотечном форуме наша библиотека взяла номинацию «Лучшая библиотека» и награждена сертификатом на сумму 50 сомов на приобретение новых книг. Также представителями немецкого фонда Ханса Зайделя в Центральной Азии подарили в поддержку библиотеки сертификат на сумму 10 тысяч сомов. На 12-м форуме библиотек Высокуйской области получили номинацию МКТ библиотека и сертификат тоже на 50 тысяч сомов. Со стороны жителей также были подарены книги для книжного фонда. В настоящее время проводится оцифровка книг, и оцифровано, как я уже ранее сказал, почти половина книжного фонда, то есть около 8 тысяч книг. И это была наша первая победа. Мы написали первую свою успешную историю и стали победителями январского конкурса «Лучшая практика МСУ». И 31 марта этого года на площадке портала лучших практик МСО мы организовали онлайн-обмен опытом по организации электронной библиотеки с участием свыше 50 человек в лице заведующих сельских, районных, городских, областных и республиканских библиотек, представителей органов местного самоуправления и других сторон. Подробнее и наша практика размещена на портале МКТ-Аймак. Не останавливаясь, уважаемые коллеги, на достигнутом, мы пошли дальше. Вдохновленные своим успехом, мы написали свою практику, разместили ее об организации, полной организации общественного транспорта путем закупки автобусов по лизинговой программе и обеспечения новыми рабочими местами местное население. Так нами было органом местного самоуправления Аламудунского Ильного Аймака. Поэтому я спрашиваю уже. Было создано муниципальное предприятие Аламудун Автотранс. Разработан и утвержден маршрут движения. Автобусы курсируют по маршруту номер 70, село Садовое, торговый дом Аю-Грант, микрорайон Тунгуч, и номер 71, село Садовое, городская больница, номер 4 города Бишкек. Приобретенные транспортные средства через лизинговый проект Айлбанка, автобусы в количестве 8 штук, мусоровозы, самосвалы, экскаваторы. Общая сумма составила 51 миллион. Из них из местного бюджета было выплачено на сегодняшний день 22 миллиона сомов. Таким образом, мы решили вопрос местного значения по обеспечению функционирования муниципального транспорта и регулированию общественного транспорта в границах населенных пунктов. Разместив свою практику на портале лучших практик МСО, мы вновь приняли участие в конкурсе «Лучшая практика МСО», став одним из 7 участников, чьи практики также были выставлены на голосование и снова стали победителями конкурса «Лучшая практика МСО» в марте 2021 года. Таким образом, мы стали финалистами конкурса дважды. В 2021 году в помощь портала МКТ-Аймак.gov.kg мы подписались на 39 экземпляров журнала «Муниципалитет», и для нас на сегодняшний день это не предел. И хотим отметить высокую пользу в информационном поле, которую получаем благодаря ежемесячному журналу «Муниципалитет» и порталу. Будем регистрировать своих действующих и новых сотрудников на портале, чтобы они обогащали свои знания в сфере местного самоуправления. Работа с порталом помогла нам выработать единый командный дух, единый муниципалитет, с легкостью вести в курс дела и обязанности депутатов местного Кенеша нового созыва. Слаженная работа нашей команды и поддержка жителей обеспечила нам победу, дважды став финалистами в конкурсе «Лучшая практика МСУ» в первом полугодии 2021 года. Что дало участие нам в конкурсе? Мы разработали свою уникальную систему и подход, как одержать победу в конкурсе. Также получили мультипликативный эффект от конкурса, то есть теснее познакомились с жителями, решая параллельно и другие вопросы местного значения. В селе проводится огромная работа по всем направлениям. При помощи конкурса мы разработали свою тактику работы с населением.
И какие проблемы были в процессе конкурса, с чем мы столкнулись по работе с порталами с голосованием. Больше стали встречаться с жителями кварталов, улиц. При тесном контакте мы узнали еще больше потребностей населения, так как не каждый житель мог самостоятельно решать свои каждодневные проблемы. И мы на местах оказывали помощь, реагировали, незамедлительно решали проблемы. Мы при работе столкнулись с тем, что при регистрации у большинства жителей, особенно старшего возраста, не оказалось электронной почты. В связи с этим у нас вначале постоянно возникла техническая проблема с электронной почтой. Мы настоятельно просим вас рассмотреть вопрос о регистрации, так как большинство жителей остались неохваченными и не вовлеченными в данный процесс. Предлагаем процесс регистрации сделать простым, например, без регистрации пользоваться, читать нужную информацию в портале МКТАЙМАК. Нестабильная работа интернет-провайдеров и сотовых операторов повлияла на процесс голосования. Наши планы. Мы продолжим с порталом лучших практик МСУ свое сотрудничество в сфере внедрения и распространения лучших практик. Будем отслеживать мероприятия на портале и участвовать в онлайн-семинарах и тренингах и других мероприятиях, проводимых на портале МКТАЙМАК. Продолжим изучение лучших практик НПА с целью их адаптирования и внедрения в своем муниципалитете. Будем регистрировать своих действующих и новых сотрудников, чтобы они обогащали знания в сфере местного самоуправления. Среди всех лучших практик нам очень понравилось несколько практик по зеленым насаждениям. Мы как примерный образец хотели бы внедрить у себя в селе данные практики. Услуги спортивных сельских секций на сельском мини-футбольном поле, спортзале Первомайского Айыльного аймака Джалабадской области и по восстановлению леса в селе Актекер Чолпанятинского Айыльного аймака Джалабадской области, что в связи с последними экологическими проблемами с воздухом мы хотим больше уделить больше внимания на озеленение в своем муниципалитете. Мы дальше будем сотрудничать с Институтом политики развития. Каждый сотрудник Института политики развития для нас является частью нашей команды. Планируем дальше участвовать в конкурсах, семинарах и тренингах, проводимых на площадке порталя. Благодарю за внимание. Большое вам спасибо. И у нас осталась еще одна последняя презентация. Я даю слово Алыгулову Султану Батыркановичу, главе АЭЛ УКМТ Предтеченского Айыльного аймака. Пожалуйста. Саламатсызбы, урматтуу катышуучулар. Здравствуйте, уважаемые участники онлайн-мероприятия. Меня слышно? Да, вас слышно. Да. Спасибо. Ну, перед выступлением хотелось бы поздравить всех финалистов, что ваши практики в действительности очень были интересны и актуальны. Ну, перед вами представлена презентация Алыгулова Султана «Достижения Предтеченского Айыльного аймака в рамках деятельности по работе с порталом лучших практик МСУ». Дальше. Ну, коротко о нашем Айыльном аймаке. Общая площадь составляет 88 тысяч квадратных метров. Население общее 2300 человек. Местный бюджет составляет 5 миллионов 599 тысяч. Коллективное знакомство с порталом «Лучшие практики» было в январе 2021 году. Первые достижения в работе с порталом. Мы выбрали в качестве лучшей практики тему «Футбольный турнир памяти воина-героя, участника Баткенских событий». Оформили и опубликовали эту практику на портале в разделе «Участие граждан в МСУ». Также данная практика вошла в январский спецвыпуск журнала «Муниципалитет». Задав вопросы через портал, мы получили грамотную помощь от команды юристов портала, благодаря которой мы сумели решить возникшие служебные вопросы, например, оформление отпуска главы Айыл УКМТ, требованиях к образованию муниципального служащего, начисление заработной платы
сотрудников ТОП, МОП. Также смогли получить ответы по вопросам ротации кадров, формирования бюджета МСУ и многое другое. Дальше. После выборов 80% местного кеңеша состоит из новых депутатов. Они появились в интерес к порталу и зарегистрировались. И стали участниками онлайн-тренинга по теме «Модельный местный кеңеш», обучение молодежи по вопросам МСУ. Первая победа на конкурсе «Лучшая практика МСУ», опубликованная на портале «Наша практика», стала участником первого этапа конкурса «Лучшая практика МСУ». Конкурс проходил в мае 2021 году, где были выставлены примеры лучшей практики из 6 областей страны. По итогам голосования победителем майского конкурса стала практика Прытеченского айылного аймака, футбольный турнир памяти героя, воина-героя, участника баткенских событий. Попасть на финал конкурса – это уже для нас победа. Победив в полуфинале конкурса, наша практика стала участником финального голосования первого полугодия конкурса «Лучшая практика МСУ». Финальный конкурс проходил в июне 2021 года, где были выставлены лучшие практики финалистов 6 месяцев первого полугодия из 3 областей страны. Наша команда в лице аппарата Айлюкмыты, депутатов местного кеңеша и лидеров местного сообщества приложили все усилия для голосования на финальном конкурсе. Хотелось бы коротко рассказать историю данной практики. В 2000 году Тюгельбаев Мирдин, житель Прытеченского айыльного аймака, добровольцем отправился в Баткенскую область для ликвидации банд формирования, где героически погиб в зоне боевых действий. За боевые заслуги и героизм в 2001 году указом президента Кыргызской республики старший сержант милиции Тюгельбаев Мирдин награжден медалью Эрдик посмертно. По инициативе одноклассников, сослуживцев и жителей аймака было принято решение увековечить память героя. В честь Мирдина Тюгельбаева была названа улица, где он проживал. Также средняя школа присвоена его имя, где он учился. В целях воспитания у молодого поколения духа патриотизма и героизма было принято решение организовать музей на территории школы и проводить 11 сентября ежегодный турнир по футболу и кокпуру среди жителей Московского района, посвященный памяти Мирдина Тюгельбаева. Турнир ежегодно освещается в средствах массовой информации. Этот турнир стал образцовым и ярким примером сплоченности народа Кыргызстана. Что дала нам работа с порталом? В первую очередь это настоящий и реальный обмен опытом. Например, решение проблем питьевой воды Чапаевского айыльного аймака, создание электронной библиотеки в Аламединском Айлюкмыте. И очень понравилась практика Чолпонатинского Айлюкмыту по вопросу восстановления леса. В дальнейшем эти практики
мы хотели бы применять у себя в МСУ. Через портал мы получаем самую нужную для нас информацию, новости. Портал сокращает время в поисках ответов на вопросы нашей деятельности в интернете. Есть доступ практически ко всем нормативно-правовым актам по МСУ, что очень помогает работникам МСУ и населению. Благодаря порталу мы научились писать свои истории успехов в формате лучшей практики. На самом деле это важная часть нашей работы, когда есть о чем писать. Портал стал каким-то стимулом для всех. Работать стало легче с местным сообществом. Сотрудники стали лучше работать. Жители поняли, что МСУ – это не просто организация, а маленькое государство со своими правилами и идеями. Ну и так далее. Мы знаем, к кому можно обратиться в случае возникновения вопросов, связанных с деятельностью органов МСУ. Сотрудники Айлюк-Мыту после регистрации на портале стали постоянными пользователями портала, отслеживая новости и онлайн-мероприятия, проводимые на портале. Благодаря конкурсу мы заявили о себе всему Кыргызстану. Мы рассказали о своем маленьком Аймаке, где решаются такие же проблемы, как и у других муниципалитетов. Портал дает каждому сотруднику Айлюк-Мыту и в целой всей команде стимул. Появляется большая заинтересованность. А когда есть заинтересованность, это объединяет команду и общество в целом. Например, когда мы впервые участвовали на конкурсе портала «Лучшая практика МСУ», сотрудники стали дружнее. Появилась сплоченность всего аппарата и всего населения. Все звонили, советовались, подсказывали и помогали друг другу. Лично я, когда объезжал учреждения организации с целью активизации голосования на портале «Наша практика», без исключения всем было очень интересно, и у каждого просыпался патриотизм за свою малую родину. Самое главное, с учетом пандемии, вся деятельность проходит в онлайн-формате. Голосование через онлайн проходит объективно и честно. Ну, а также проблемы и недостатки по работе с порталом в процессе участия на конкурсе. К большому сожалению, в период финального голосования многие сотрудники нашего Айльного Аймака заболели ковидом. С населением некому было работать. Несмотря на попытки информирования людей, масштабного голосования не получилось. Также не хватает у населения знаний по работе с порталом. Поэтому в первую очередь необходимо сотрудникам Айлюк-Мыту углубить свои знания по работе с порталом с помощью консультаций со специалистами портала. После этого нужно организовать онлайн-тренинги для всего населения, а также через WhatsApp-группы постоянно информировать о новостях портала, отправлять видеоуроки, учебные материалы и публикации. Нужно активизировать все интернет-сети, Facebook, Instagram и так далее. Что касается конкурса, то самым сложным для населения оказалась регистрация на портале. Хорошо было бы упростить этот процесс. Неудобно работать с порталом на мобильном телефоне. Экран узкий и автоматически переходит на исходное положение при
листования. Для этого нужно навыки и постоянно работать с мобильным телефоном. А также при вторичном голосовании, к сожалению, многие не знали, что через пароль можно снова голосовать. Для этого нужно время и постоянное обучение. Ну, хотелось бы также рассказать наши планы работы с порталом. Постоянно изучать практики и нормативно-правовые акты других органов МСУ. Для адаптирования и внедрения подходящих с целью эффективного решения вопросов местного значения. Также стать активным участником конкурса «Лучшая практика МСУ». Сейчас мы готовим еще практики для размещения на портале, например, как открытие детских садов, проведение игр Көкбөрү и другие. Донести до наших жителей информацию о новом полезном ресурсе. Портале лучших практик МСУ как новом механизме для изучения опыта других муниципалитетов. Распространять информацию о портале, об онлайн, офлайн тренингах, семинарах и иных мероприятиях, проводимых на площадке портала. До местного сообщества в лице лидеров молодежных и женских комитетов, совет старейшин, инициативных групп и другие. Пользуясь моментом, хотелось бы поблагодарить организаторов данного мероприятия, пожелать всем здоровья и успехов в работе. Мы всегда готовы к сотрудничеству. Спасибо за внимание. У меня все. Спасибо. Спасибо вам большое. Позвольте поблагодарить еще раз всех наших выступающих презентаторов, всех представителей 5 айлык мөтү. И теперь у нас настало время для вопросов и ответов. Пожалуйста, вот вы знаете, как поднимать руку, да, здесь в онлайн виде. Здесь внизу есть, снизу, улыбающийся смайлик реакции, и там есть кнопка «Поднять руку». Если кто-то хочет задать вопрос, пожалуйста, поднимайте руку, я предоставлю вам слово. Итак, я так понимаю, это первый, да, вопрос, уважаемый Анаркул, да, пожалуйста. Уважаемый Анаркуль, да, пожалуйста, ваш вопрос. Урматтуу Анаркул эже, колуңузду көтөрүп атасыз. Сизде суроо барбы? Сурооңуз болсо, айта бериңиз. Анаркул эже, кокустуктан эле басылып калды окшойт. Анда, урматтуу катышуучулар, башкаларда суроолор болсо, суроолоруңузду бере берсеңиздер болот. Так, уважаемые коллеги, если вопросов пока нет, у меня вопрос, честно говоря, ко всем тогда нашим участникам. Скажите, пожалуйста, кто-то из вас может рассказать, поделиться своим опытом, кто воспользовался данным порталом, может быть, что-то для себя взял новое или же заинтересовался и хочет этим воспользоваться в будущем? Поэтому, пожалуйста, поделитесь тоже своим опытом, было бы интересно, потому что всегда люди интересуются совершенно разными опытами, и, может быть, даже если кто-то до этого его не увидел, а если вы сейчас этим опытом поделитесь, тогда он заинтересует кого-то еще. Так, пожалуйста, да, глава Притеченского айлык мөтү, пожалуйста. Угу. Еще раз здравствуйте. У меня вот именно конкретный вопрос. Чалау Ахмату, председатель общины Келечек, село Актектир, Чолпонатинского айлык мөтү, Токтогульского района Чалабатской области.
у них, значит, лучшая практика – это вот восстановление леса села Актектир. Вот просто у нас тоже в муниципалитете есть лес, ну, бывший сад. Мы вот сейчас тоже планируем его запустить. И, в принципе, мы уже как бы провели конкурс, уже там есть, как бы, выиграли победители этого конкурса. Но там, видите, у нас немножко юридические, как бы, чуть-чуть у нас проблемы. Мы как бы не можем с ними составить договор. Вот в виде образца, если у вас договор, и могли бы вы нам отправить как образец договора для составления уже с арендаторами. Все, спасибо. У меня вот... Саламатсыздар. Жооп берип коеюн бу? Ова. Мындайда биз ошол жер Токой чарбасынын балансасында болгондо Гослесфондда биз ошого жамаат түзүп, НПО, билесиздер да, закон о жамаатах 99-жылы чыккан Кыргыз Республикасында. Ошол боюнча биз жамаат түзүп, юридикалык каттоодон өтүп, андан кийин ошол жерге госрегистрден госакты алганбыз, госакты. Ошол госакты алгандан кийин ошол биздин жамаат ошол жердин ээси болду. 49 жылга документтештирдик, ижарага алганбыз. Ошол ижарага алган келишимдерибиздин, госактыбыздын негизинде биз ар кайсыл уюмдарга ошонун көчүрмөсү менен, ошонун документтери менен иштешүүгө бизге мүмкүнчүлүк ачылган да. Анан сиздердики мен түшүнө албай атам, жер айыл өкмөттүн балансасындабы, же НПОдобу, биздики НПОдо болуп атат да. Сиздин айыл өкмөттүн балансасында болсо, сиз эле келишим түзө бересиз, бул жерде эч кандай кыйынчылыгы жок. Биздики НПО, мындайча айтканда, өкмөттүк эмес уюм. Рахмат. Рахмат, биздики угулуп атабы? Да. Рахмат, бизде бул айыл өкмөттүн балансында, анан биз ушу арендаторлор менен келишим түзө албай атабыз да, себеби бизде мисалы ФПСтин жерлеринин договорлору бар да. Именно ушу Токой жагынан биздеки жок да келишимдерчи. Ошо мындай мисалы катар текстовый вариант биздин почтага салып жиберсеңиз, сизге аябай рахматыбызды айтмакпыз да. Ахмат байке, кечиресиз, азыр сөзүңүздү бөлүп койдук окшойм. Урматтуу кесиптештер, Ахмат байке, эгер мүмкүн болсо, ошол документти сиз каршы болбосоңуз, эгер эч кандай сыр жагы жок болсо, ошол документти, келишимди үлгүсүн сканерден өткөрүп бизге салбайсызбы? Биз порталга жайгаштырып коелук. Анткени мен түшүнгөнүм боюнча, бул сиздин тажрыйбаңыз боюнча көпчүлүк тараптар кызыгып жатышыптыр. Анан ар сайын эле, ар убакта эле сизде ошо убара кыла бербей, биз порталга дагы ошо сиздин тажрыйбаңызды жайылтуу үчүн ошол документ менен бөлүшүп койбойлукпу, эгер каршы болбосоңуз. Рахмат. Хорошо, спасибо, договорились. Будут ли еще какие-нибудь вопросы, комментарии, предложения? Хорошо, тогда в таком случае, да, мы тогда начинаем нашу следующую часть, уже более торжественную часть, которую, я думаю, все вы ждете. Итак, позвольте. Алло, а вот Бекболот, пожалуйста. Добрый день, уважаемые участники сегодняшнего мероприятия. Бекболот Бекиев, руководитель проекта «Голос граждан. Подотчетность органов местного самоуправления. Бюджетный процесс», финансируемый также правительством Швейцарии и выполняемый Институтом политики и развития.
Конечно, мы как бы в первую очередь ждали, наверное, выступления от представителей органов местного самоуправления, поскольку эти два проекта, да, поддерживают портал. Мы занимаемся тем, что создаем вот такой вот ресурс, который, надеемся, будет очень полезен для органов местного самоуправления. И для нас очень важно услышать, насколько для органов местного самоуправления этот портал является полезным, нужным, находят они необходимую информацию, практику лучшую и пользуются в каждодневной своей работе всей этой информацией. Для нас ваше мнение, да, ваши какие-то рекомендации, пожелания, потребности очень важны, поэтому мы хотим все-таки побольше, как бы, да, чтобы вы заходили на портал, смотрели, изучали, искали необходимую информацию, использовали ее, и где-то, может быть, даже говорили нам о том, что вот какая еще информация вам нужна, важна, какой информации не хватает, или как поделились своей информацией, значит, своей практикой, практикой соседей, и даже какими-то знаниями, которые будут в целом полезны для развития местного самоуправления, для улучшения работы органов местного самоуправления, для того, чтобы в целом, как бы, да, изменить, наверное, в лучшую сторону жизни людей на местах. Поэтому я вот, может быть, еще воспользуюсь этой возможностью и скажу о том, что мы в рамках вот нашего проекта объявили конкурс «Реальное участие граждан в бюджетном процессе». Вы знаете, сейчас как раз период, когда проводится органы местного самоуправления общественное бюджетное слушание. Достаточно такой большой конкурс с большим призовым фондом. Я поэтому обращаюсь к органам местного самоуправления, призываю их принять активное участие в этом конкурсе с возможностью также, да, быть победителями, стать победителями и получить какие-то призы для того, чтобы вы могли эти призы направить на, опять же, улучшение своей работы, улучшение жизни на местах жизни людей и в целом быть такими продвинутыми органами местного самоуправления. Вся эта информация о конкурсе, значит, там у нас есть на наших ресурсах, на портале, на наших сайтах, поэтому можете узнать об условиях участия в этом конкурсе непосредственно на этих ресурсах, да, и очень хочется, конечно, пожелать всем, да, успехов, и вот это вот все-таки стремление к тому, чтобы быть лучшими, да, пользоваться лучшей практикой, использовать те ресурсы, которые есть у вас, да, чтобы с вашей стороны было активное такое вот участие и активное использование. Спасибо. Спасибо большое, Бекболот Джапарович. Да, я тоже хотела бы призвать пользоваться ресурсами портала. Вот на сегодня у нас такая статистика небольшая есть, что сейчас на портале зарегистрировано 10 тысяч пользователей и размещено 105 лучших практик. Также имеется около 20 видеоуроков и 192 нормативно-правовых акта, которые регулируют сферу местного самоуправления. Поэтому мы бы хотели, чтобы вы, естественно, посмотрели на них, изучили все эти материалы, которые есть, и также, пожалуйста, будем очень благодарны, если вы будете присылать ваши новые лучшие практики. Итак, спасибо еще раз. И я хотела бы вам, прежде чем начинать церемонию нашего награждения, просто напомнить положение, которое у нас есть относительно призов в нашем конкурсе. Посмотрите, пожалуйста, у нас есть первое, второе место, и у нас есть поощрительные призы, которые предусмотрены согласно нашему положению. Соответственно, я бы хотела сказать заранее, так как наши мероприятия за первое полугодие проходят в онлайн-режиме, да, мы не можем конкретно вручить в данный момент медали по золотой практике, по серебряной практике, по бронзовой практике. Мы решили, что будем делать большое мероприятие в конце года, и где будем проводить, значит, результаты у нас будут за весь год.
мы также будем приглашать победителей за первое полугодие, и уже там официально, мы надеемся, уже в офлайн режиме, да, будем вручать торжественно эти медали. Но сегодня мы хотели бы вам продемонстрировать грамоты от Государственного агентства регионального развития, которые есть у нас, они уже подписаны, мы вам дадим. Также кто у нас должен получить 2 бесплатных подписки на портал, который объединен с журналом «Муниципалитет», и товарный приз на различные суммы в зависимости от места, да, победителей конкурса. Итак, я бы хотела начать с грамот, которые у нас предоставлены нашим государственным агентством регионального развития. Итак, первая такая грамота у нас вручается Кыргыз Республикасынын айыл, суу, чарба жана аймактарды өнүктүрүү министрлигине караштуу аймактык өнүгүү мамлекеттик агенттигинин ардак грамотасы китепкана ишин санариптештирүү, айылдык китепканага жаңы маалыматтык технологияларды киргизүү жана өнүктүрүү боюнча жергиликтүү өз алдынча башкаруунун мыкты тажрыйбасы сынагында 1-чи орунду алгандыгы үчүн Аламүдүн районундагы Аламүдүн айыл өкмөтү сыйланат. Директор Жантаев. Да, поздравляем вас у Аламединский айыл өкмөтү. Большое вам, значит, благодарность. Вы получаете первое место. Спасибо, Асель. Да, это было действительно с вашей стороны очень большое участие, очень большая, да, заинтересованность. Вы не первый раз у нас участвовали, и это было действительно очень большой вклад от вас. Кроме того, мы бы хотели показать вам, да, кроме вот этой вот грамоты, одну секунду. От всех организаторов данного конкурса вам будет торжественно, да, вручен сертификат за первое место на сумму 150 тысяч сом. Мы с вами свяжемся в конце этого мероприятия и насчет того, каким образом вы можете, значит, какие призы вы сможете на эту сумму приобрести. Так как мы не можем давать вам в денежном, да, эквиваленте, естественно, это будут какие-то призы, которые вы сами сможете выбрать на эту сумму. Так, еще раз поздравляю вас. Переходим ко второму месту. Атай айыл өкмөтү, выключите, пожалуйста, микрофон. Итак, какая неожиданность. Аймактык өнүгүү мамлекеттик агенттигинин кийинки ардак грамотасы коомдук транспортты уюштурууда жана жергиликтүү калкты жумуш менен камсыздоо практикасы менен. У вас грамота не та. одну секунду. Вторая должна быть такая же. Да. Асель, дайте мне демонстрацию, пожалуйста. Так, секунду. Ага, все. Спасибо. Видно, да, мой экран? Видно? Переходим ко второму месту, коллеги. Аймактык өнүгүү мамлекеттик агенттигинин ардак грамотасы менен коомдук транспортты уюштурууда жана жергиликтүү калкты жумуш менен камсыздоо практикасы менен жергиликтүү өз алдынча башкаруу мыкты тажрыйбасы сынагынын 2-чи орунду алгандыгы үчүн Аламүдүн районунун Аламүдүн айыл өкмөтү сыйланат. Спасибо, Нуржан. Спасибо, Асель.
Так, Нурджан, можно убрать. Следующий сертификат нужен. Так. И, значит, за второе место у нас присуждается товарный приз на сумму 120 тысяч сум. Еще раз тоже поздравляю. И то же самое. Насчет этого мы свяжемся с вами после проведения этого мероприятия. Следующий. Так, одну секунду. Я хотела сейчас слово дать Надежде Николаевне Добрецовой. Надежда, пожалуйста. Надежда, слышно? Асель, я, да? Да, Надежда. Вы хотели слово взять? Да, я хотела вот в продолжение как бы одного из предыдущих награждений тоже выразить огромную благодарность Алмудунскому аильному аймаку за внимание к вопросам поддержки сельской библиотеки. То, что вы решили оцифровать и сделать как бы книги доступными удаленно и в цифровом виде для жителей села, это, ну, пусть даже их пока и не очень много, и этот процесс продолжается, но это такой, знаете, флагманский поступок, я считаю. Вот не так давно у вас было открытие библиотеки, в том числе библиотеки в цифровом формате, и Институт политики и развития уже вне рамках проектов и вне рамках донорской поддержки за счет собственных средств просто хотел передать вам сертификат магазин «Раритет» на 5000 томов для пополнения вашего книжного фонда. И мы бы попросили вас купить книги, которые будут приносить пользу разным категориям ваших сельчан, пользователей библиотеки и разного возраста, и пожилых, и деток, и, может быть, даже муниципальных служащих. Вот это подарок просто от института. Все, у меня все. Асель, спасибо. Николаевна, спасибо. Вам спасибо за работу. Да, спасибо за неожиданный тоже дополнительный сюрприз. Так, я извиняюсь, хотела уточнить. Тут руку поднял Атай Айлукмету. Вы сейчас что-то хотите сказать? Нет, ошиблись, видимо, просто. Да, хорошо. Тогда продолжаем. Итак, третье место. Нурджан, пожалуйста, грамоту. Одну секунду, у нас технические. Видно, да? Да. Ушундай эле ардак грамота менен спорт секцияларынын кызматы боюнча жергиликтүү залынча башкаруунун максат тажрыйбасы сынагында 3-чү орунду алган үчүн Алабука районундагы 1-май айыл өкмөтү сыйланат. Поздравляем вас, Первомайский айыл өкмөтү, с занятием 3-го места. И сейчас тоже сертификат. И также вам вручается сертификат на сумму 100 тысяч сом для получения товарного приза. Мы также с вами свяжемся после проведения мероприятия относительно того, что вы хотели бы выбрать на эту сумму. Поздравляем вас еще раз. Итак, наши первое, второе и третье место стали известны. Мы также хотели бы сейчас озвучить поощрительные призы, которые были также которые мы также присудили. Нурджан, пожалуйста. Аймактык өнүгүү мамлекеттик агенттигинин ыраазычылык каты
Баатыр жоокерди Баткен окуясынын катышуучусун эскерүүгө арналган футболдук мелдеш уюштургандыгы үчүн жергиликтүү өз алдынча башкаруу мыкты тажрыйбасы сынагына катышкандыгы үчүн Москва районундагы Пресеченский айыл өкмөтү сыйланат. Да, поздравляем Притеченский айыл өкмөтү с поощрительным призом. И также бы хотели представить ваш сертификат на сумму 30 тысяч сом. Также, как я уже говорила ранее, мы с вами свяжемся после проведения мероприятия, что бы вы хотели приобрести на эту сумму. Поздравляем вас еще раз, Притеченский айыл өкмөтү. Махаббат өттү кесип түшүбүз. Микрофон. Так, еще раз поздравляем Притеченский айыл өкмөтү и переходим к следующему поощрительному призу. Аймактык өнүгүү мамлекеттик агенттигинин ыраазычылык каты Актектер айылындагы токойду калыбына келтирүү боюнча келечек жааматынын мүчөлөрүнүн демилгесин колдогон жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу мыкты тажрыйбасы сынагына катышкандыгы үчүн Токтогул районундагы Чолпон Ата айыл өкмөтү сыйланат. Да, поздравляем Чолпонатинский айыл өкмөтү с занятием также с получением поощрительного приза. Нурджан, можно? Да, спасибо. Также на сумму 30 тысяч сом мы также с вами свяжемся после проведения этого мероприятия. Еще раз поздравляем вас, Чолпонатинский айыл өкмөтү. И последнее поощрительное место, пожалуйста, Нурджан. Аймактык өнүгүү мамлекеттик агенттигинин ыраазычылык каты айылдык кеңештик ачык сессиясын уюштуруу жана өткөрүү аркылуу жергиликтүү жааматтын уставтарын долбоорун ишке ашыруунун жана кабыл алуунун мыкты тажрыйбасы, жергиликтүү өз алдынча башкаруу мыкты тажрыйбасы сынагына катышкандыгы үчүн Өзгөн районундагы Жазы айыл өкмөтү сыйланат. Куттуктайбыз. Демонстрацию. Нет. Также поздравляем Жазыйский айыл өкмөтү с получением товарного приза на сумму 30 тысяч сом. И также мы с вами свяжемся после проведения нашего мероприятия. Еще раз поздравляю вас, Жазыйский айыл өкмөтү. Таким образом, мы решили, кроме первых 3 мест, остальных наших участников также сделать им поощрительные призы и вручить им такие вот все равно грамоты от имени Государственного агентства регионального развития, да, соответствующие подписки на наш портал и журнал «Муниципалитет», а также сами поощрительные призы. Итак, я бы хотела еще раз поздравить всех наших победителей и получателей всех поощрительных призов. Спасибо вам еще раз большое за ваше участие, за то, что вы всегда интересуетесь, да, то, что происходит на портале. Я очень надеюсь, что и в будущем вы также будете пользоваться порталом и постоянно предоставлять новые практики. А также я хотела сказать, что наш конкурс не завершен на этом, он у нас будет продолжаться до конца этого года, и практически любой все равно имеет право участвовать. И как вы видите, у нас даже произошла такая ситуация, когда у нас один айыл өкмөтү подал несколько заявок и прошли даже 2 его практики. То есть даже такой прецедент у нас есть, так что мы вас призываем всех таким образом участвовать. Ничего у нас получается, ничего невозможного у нас нет. Поэтому спасибо вам большое еще раз. Асель, можно одно слово? Да. Урматтуу катышуучулар, уважаемые коллеги, я просто хотела сказать за это, в продолжение того, что Асель сказала, на 2-е полугодие, да, конкурс «Лучшая практика МСУ» продолжается. И на данный момент уже есть на портале список новых участников на июль месяц.
в том числе и Тогуз-Туроузский район. Там также есть практика электронной библиотеки. Вот. И я к тому, что прецедент уже есть, да, насчет электронной библиотеки, и можно как бы продолжить в этом направлении. Есть много, если, может быть, вы сможете показать портал, может быть, демонстрацию. Буквально 1 минуту, Асель, можете, да, расширить право на демонстрацию? Все, пожалуйста, Нургуль. Спасибо огромное. Мына карасаңыздар, негизги бетке эле порталга кирсеңиздер, бул жакта оң жагында көрүп жатасыздар. Биздин биринчи кайрылуубуз бар, 2 жарым жылдык боюнча сынакы, мисалы. Анан ылдыйраак түшсөңүздөр эле. Бир аз ылдыйраак түшсөңүздөр, биз кечээ жайгаштырдык. Мына бул жерде бул тууралуу жаңылык дагы бар, июль айында катышуучулар. Анан оң жагында ар бир тажрыйба өз алдынча берилген. Сиздер бул жерден каттоодон өтүп эле, анан өз добушуңуздарды сизге жаккан мыкты тажрыйбага берсеңиздер болот. Мисалы бул жолу июль айына Бишкек шаары, Ак Башат айылдык аймагы Чүй облусунан, Ысык көл облусунан Липинка айылдык аймагынын тажрыйбасы, Жалал Абад облусунан Тогуз-Тору айылдык аймагы, Чүй облусунан дагы Кызыл Туу айылдык аймагы, Гройст айылдык аймагы Чүй облусунан, анан Петровка. Бул жолу өзүңүздөр көрүп тургандай Чүй облусунан абдан көп болду. Анткени биздеги тажрыйбалардын көпчүлүгү ошо Чүй облусунан экен азырынча. Ошондуктан сиздерде абдан жакшы мүмкүнчүлүктөр бар. Бул жерде катышып жаткан биздин өнөктөштөрүбүз, кесиптештерибиз өзүңүздөрдүн мыкты тажрыйбаңыздар менен дагы бизге кайрылсаңыздар, биз чогуу толтурабыз. Андан кийин бул жака жайгаштырып койсок болот. Мына бул жерге кирсеңиздер жаңылыкта. Ар бир тажрыйбанын сүрөттөлүшү бар. 7 тажрыйба тең бул жерде берилген, түз шилтемелери менен берилген. Андан кийин эгер сизге орус тилинде ыңгайлуу болсо, үстү жагынан эле орус тилине өтүп алсаңыздар, бардыгы орус тилинде дагы берилген. Ошондуктан сиздерден суранабыз, жакшылап катышып, өзүңүздөрдүн тажрыйбаңыздар менен дагы бизге кайрылып, жайгаштырып, анан ушул сынакка катышыңыздар. Рахмат. Спасибо большое, Нургуль, за эту информацию. Тогда, уважаемые участники, я бы хотела тогда... Асель, конкурстук. Да-да. Можно от имени конкурсной комиссии еще пару слов будет добавить? Здравствуйте еще раз, уважаемые участники. Поздравляем всех победителей, тех, кто получил поощрительные призы. От имени конкурсной комиссии хочу выразить благодарность всем за участие, но, тем не менее, еще пару слов сказать, как подводились итоги. Мы видели волю к победе всех участников, финалистов. Мы видели, что за 2 недели голосования были очень большой наплыв зарегистрированных пользователей. Но кроме подсчета, который ведет сам портал автоматически, кроме этого и администраторы, и члены конкурсной комиссии также, чтобы конкурс все-таки был честным, проводят проверки рандомные. Это я так думаю, чтобы мы в следующем полугодии подошли к конкурсу еще с большей ответственностью. И проверки этих проголосовавших аккаунтов, либо же уже зарегистрированных аккаунтов, к сожалению, показали, что есть небольшие или большие накрутки у некоторых финалистов. Мы бы хотели, чтобы конкурс достиг своей цели, а именно среди населения, среди органов местного самоуправления, чтобы большее число людей узнали о портале. Не просто технически это делать, потому что когда идет уже ручная проверка проголосовавших голосов, к сожалению, мы сталкиваемся с фейковыми аккаунтами. Поэтому вот такие, наверное, места распределились таким образом. Проверки ведутся всегда. Это не думайте, что только за полугодовое голосование. Мы каждый месяц количество проголосовавших, вновь зарегистрированных видим, динамику, это все отслеживается. Но еще раз скажу, это воля к победе у нас очень активно. Буквально за 2 недели еще прибавилось больше 3000 новых пользователей. Я думаю, это большое достижение. Всем вам удачи, всем нам удачи. Пусть портал приносит для всех пользу только. Спасибо за внимание.
Да, Нурджан, спасибо. Это был важный комментарий. Действительно, у нас всегда, как уже было сказано, проходит обязательно проверка всех голосовавших, иначе, чтобы у нас всегда была открытость и прозрачность. Тогда еще раз я хотела, да, Элина, вы хотели что-то сказать? Да, уважаемые коллеги, хорошие комментарии добавили мои коллеги. Я бы хотела еще одну маленькую ремарку добавить. Уважаемые участники, помимо наших МСУ, у нас в конкурсе могут участвовать еще и индивидуальные участники, индивидуальные эксперты, представители неправительственных организаций. Там тоже, согласно положению, вы, наверное, видите, да, что у нас, получается, остался неиспользованным и переходит во второе полугодие призовой фонд, потому что у нас там не было претендентов, которые могли бы занять первые, вторые, третьи места. Всего одна единственная лучшая практика есть. Мы призываем вас еще писать свои индивидуальные лучшие практики, отправлять нашим администраторам и отправлять их для участия в конкурсе и занимать еще другую номинацию, помимо, спасибо большое, вот здесь у нас, видите, из числа граждан, экспертов и сотрудников НПО, журналистов, просто гражданских активистов, которые сегодня тоже большое количество у нас сегодня принимают участие на нашем мероприятии. Вы также можете писать свои индивидуальные работы, присылать нам, мы будем где-то консультировать, где-то помогать, чтобы размещать это все. И можете стать владельцами вот таких вот призов, первое, второе, третье место, от 10 до 25 тысяч сомов. И во втором полугодии, я думаю, что будет уже больше таких заявочек, и хотелось бы побольше индивидуальных таких лучших практик и успешных историй видеть. Спасибо. Да, спасибо, Элина, это тоже было хорошее очень замечание, хороший комментарий. Действительно, у нас, в принципе, еще есть время, еще полгода впереди, поэтому, пожалуйста, мы будем ждать и лучшие практики как от органов МСУ, так и от индивидуальных экспертов. Спасибо еще раз большое. Если есть ли еще желающие выступить с комментариями? Если нет, то тогда мы будем завершать сегодняшнее мероприятие. Да? Тогда спасибо еще раз большое от имени всех организаторов данного мероприятия, данного конкурса, от имени Государственного агентства регионального развития, от имени Союза местного самоуправления, Института политики и развития, всех проектов, которые так или иначе поддерживают, да, этот портал. Это и наш проект улучшения услуг на местном уровне, и проект, о котором говорил Бикболот Джипарович, да, голос граждан на подотчетность органов местного самоуправления, бюджетный процесс. Поэтому мы надеемся, что мы увидимся в конце года. Надеюсь, что все будет хорошо, и мы встретимся уже офлайн, где будем подводить уже в торжественной, более торжественной обстановке все итоги этого года. Спасибо вам большое еще раз, и спасибо. До свидания. Спасибо большое. До свидания всем.